эми жети айдын жыйынтыгы боюнча уктуңуздар 1,517,000,000 салык жыйналбай калган. Бирок ал кемчиликти биз июль айында 147,000,000 ашыкча план аткаруу менен ошо 1,5 миллиардды биз бир топ азайттык. Мындан ары август айында ошон үчүн сентябрь менен кошо толугу менен биз ошол толбойгон планды аткарабыз деп иш аракеттерибизди жүргүзүп атабыз. Ал боюнча бизде бир топ маселелер анан иш чаралар кабыл алынды мына кыска убакыттын ичинде. Жалпы жыйынтыгын алганда ошол 89 миллиардтан ашкан сумма бизде контролдук цифра катарында каралган салык кызматына. Бул былтыркы жылдын топтолгон салыкка байланыштуу 10 миллиардка жакын, көп. Бирок биринчи жарым жылдыкта анын 700 гана миллиону жыйналган. Экинчи жарым жылдыкта биз ошол 9,300 миллиард негизинде ашыкча былтыркыдан налог жыйнап туруп ошол планга чыгышыбыз керек да. Бул жөнөкөй милдет эмес, туура түшүнөсүздөр. Жалпысынан алганда салык кызматы бир эле план менен эмес, ошол убакта андан башка көрсөткүчтөр боюнча дагы жана критерий оценка деп коебуз, ошол боюнча иш аткарабыз. Анткени республикалык бюджет бар, местный бюджетти да аткарыш керек, жалпы эле сумманы эмес. Анан салыктын түрлөрү боюнча да бир маселелер бар. Салыктын түрлөрү боюнча да биз план тапшырманы толук аткарышыбыз керек. Андан сырткары 1 июлдан баштап электрондук түрдө отчет берүү маселеси турат. Бардык кошумча нарк салыгы боюнча төлөөчүлөр алар Кыргызстан боюнча 9,600 ашат. Андан сырткары импорт экспорт боюнча иштеген ишкерлер 1 июлдан баштап электрондук түрдө отчет тапшырышы зарыл. Бул талап боюнча биз даярдыгыбыз жакшы. 20 августтан отчетный период башталат. Мына ошого бул ыңгайлуу шарт салык төлөөчүлөр үчүн, салык кызматы үчүн дагы. Андан сырткары электрондук шот фактура деп коебуз, ошону биз ишке ашыруу багытында бир топ жумуштарды аткарып атабыз. Бул биздин жана жалпы саясатыбыз фискализация деп атабыз, цифровизациянын алкагында ошол ар бир салыктын түрү боюнча ар бир модуль деп коебуз. Ошол модульду ишке ашыруу боюнча бизде эки управление иштеп атат, кудай буюрса. Биз ошол иш планда каралган, өкмөттүн программасындагы иш планда каралган мөөнөттөрдө жетишебиз деген ойдомун. Кудай буюрса ушул жылдын жыйынтыгы менен бизге коюлган тапшырманы толук аткарат деп мен сиздерди иштенип кетет алам. Бүгүн коллегада угуп атасыздар, 8 маселе каралып атат. Ал 1,5 жылдык, анан 2 жарым жылдык боюнча тапшырма, анан салык карыздарын өндүрүү боюнча, анан специальный режим боюнча маселе. Муну премьер министр өзү дагы айтып келди. Ар бир салык төлөөчү, ар бир капиталдын сомго чейин биз контролго алышыбыз керек болуп атат да. Бул ошол багытында бизде управление мониторинг анализ деген управлениебиз бар, башкармалык бар атайын. Биз жана бир эле техникалык жыйынтык менен карабастан биз аналитический жумуш аткарышыбыз керек. Анткени салык төлөөчүлөргө биз ыңгайлуу шарт төрүп жана добросовестный плательщиктер дейбиз го, аларга шарт, ал эми көмүскө салык төлөөчүлөрдүн жанагы мыйзамдардан качкан салык төлөөчүлөр боюнча башкача иш чара кылынат. Башка органдар менен чогуу иштейбиз.